Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Сиздер үчүн жакшы жаңылык. Ушул сиздер көрүп турган грузовой унаалар, жалпак тил менен айтканда, ушу Мерседес гиганттар, гиганттан үчөө, сапогдон экөө, Мерседес сапогдордон, ушулар сатыкка чыгып жатат. Булар өзгөчө маркетинг менен сатылып атат, себеби беш ушул грузовой автого жалпысынан алганда 20 000 доллар сурап жатат, туугандар. Технический состояниялары жакшы, мындайча айтканда, азыркы учурда иштеп эле жаткан машиналар. Дареги: Талас шаары, аэропортту көздөй баратканда базаны билебиз. Сыр заводду көздөй кайрылганда оң тарапта Кока Коланын чоң базасы бар, ошол жакта ушул унаалар жайгашкан. Байланыш телефондорун айта кетейин: 0708 74 01 66. Ушул номер аркылуу кабарлашып, сурап, келип көрүп, айдап көрүп, жакса, сөзсүз түрдө алсаңыздар болот. Бирден дагы сатылат. Ушундай грузовой автолорду, спринтерлерди, бусиктерди, гиганттарды айдап жүргөн адамдар болсо, кызыккандар болсо, сөзсүз түрдө кайрылыңыздар. Мына, мен сиздерге төртөөнү тартып бердим. Мына, бешинчиси гараждын ичинде турат, азыркы учурда ремонт болуп аткан учур экен. Баардык машиналар азыркы учурда абалы жакшы, иштеп жатат. Ошондуктан 20 000 долларга беш ушул машинаны алган бул өтө жакшы шарт деп ойлойм. Ошондуктан байланыш телефондору 708 74 01 66га байланышыңыздар, жакса, сөзсүз түрдө алыңыздар.